Саламатсыздарбы, урматтуу «Жигер» чыгармачылык жаштар борборунун жалпы жамааты! Сиздерди быйыл ушул кирип келген 2022-жылдагы ошол 10 жылдык мааракеңиздер менен баарыңыздарды куттуктайбыз. Биз «Жаратман» чыгармачылык борбору «Жигер» чыгармачылык борбору менен ушул 10 жылдан бери ушул үзөңгүлөш болуп, максатташ болуп, бир топ иш чараларды жакшы деңгээлде өткөрдүк десек, биз жаңылышпайбыз. 10 жылда сиздер көптөгөн ийгиликтерге жетиштиңиздер. Анын ичинде ушул мамлекеттик каттоодон өтүп, өзүнчө бир борбор болуп, бүгүнкү күндө ошол жаштардын бир кайнаган ордосу болуп атат десек, биз жаңылышпайбыз. Келечекте дагы бир жакшы иштерди мындан ары чогуу өркүндөтүп, ушул «Жигер» чыгармачылык борбору дегенде жалпы бүгүнкү күндө коомчулуктун баардыгы жакшы ой пикирде. Ошол ой пикирлериңиздерден эч качан жазбаңыздар. 10 жылдык, бул 10 жашка чыгуу деген, бул дагы чоң убакытты, көп мээнетти талап кылган убакыт. Ушул 10 жылда «Жигер» чыгармачылык борбору көптөгөн ийгиликтерге жетишти. Буюрса, биз дагы келечекте сиздердин кубанычыңыздар менен тең бөлүшүп, ар дайым ушул «Жаратман» чыгармачылык борбору «Жигер» чыгармачылык борбору менен тизгиндеш болуп, чогуу бир иш алып барабыз деген ойдобуз. 10 жашыңыздар кут болсун! Буюрса, ушул 10 жаш эмес, 20, 30, 100 жаш дегендерди дагы чогуу ушул достукта тосууну насип кылсын. Дагы бир жолу ушул «Жигер» чыгармачылык борборунун 10 жылдык мааракеси менен «Жаратман» чыгармачылык борборунун атынан куттуктайбыз.